Күйөөүнө айтып турган жери: «Сага айтпай мен бир жерге барып жүргөм, ал үйдө мен мас болуп калып жүргөм, ушинтип кийин баары билинерин унутпай дил кайрыкка салып жүргөм», — десе, аялы: «Мен дагы сарсаанага батып жүргөм, сыздаган сырым ичке катып жүргөм, акыры келбесиңди билгенден соң кошунам Мурат менен жатып жүргөм», — десе, күйөөү: «Өмүрдүн өрттүү кези өткөн кезде, өткүрлүк өз айылыман көчкөн кезде, өзүмө окшош бала төрөп берди, өрүктөр гүлдөп турган көктөм кезде», — десе, аялы: «Толкусам, сенин жиниң кагып алам, издесем, ал келинди таап алам, коркпой эле алып келе бер ал баланы, балдарга кошуп аны багып алам», — десе, экөө чогурдайт дейт. «Акшыя карап коюп бирибизге, алтыным, алдырбайлы жинибизге, ак сүйүү нурун чачты мына бүгүн, андайлар тоскоол болбойт эмибизге», — деп. Рахмат. Анан дагы бир аз ыр жазды элем, бул куудуларга тийишип. Күмөндөрдүн айтайын тараканын, куйкум сөздү мен деле жаратамын, кунан кезде ташыркап калып калбай, куудулдардын артынан баратамын. Айткан ишти кылмайын, тынчыбайын, ак үй жакта чоңдорду чымчылайын, арманда мен өтөрмүн бул дүйнөдөн, Абдылданын бетинен чымчымайын. Жайдак атка жапкандай ак торкону, Жаныбек го кыргыздын ак чолпону, жайдарыңкы дайыма күлүп жүрөт, жакшы көрөт окшойт ал ак шорпону. Сакалы бар, колунда жарагы жок, стакан бар, же алган арагы жок, куудулдардын алмашпас президенти Жамбыл акем келатат, тарагы жок. Рахман акеге. Беш группа түзүп жүрөт эринбей, беш балалуу жаш элемент келиндей, беш энеси тайкып элем тамактан, 5 жыл болду келе жатат семирбей.